Все. Классно, я поставила на запись. Вебинардың темасы кантип чарчабоо жана энергияны кайдан алуу керек. Негизи бул темага өтүүдөн мурда азыр сиздерге мен суроо бергим келүүдө. Сиз үчүн бул выгорание, башкача айтканда, чарчаңкуу, күйүп кетүү деген бул эмне сиздин оюңуз боюнча? Бул любой первый өзүңүздүн оюңузга келген нерсени чатка жазуңуздарды суранам. Подключаемся. Бул вебинар, кандай десем, только мен эле айтып туруудан эмес, а именно аудит түрүндө дагы болот. То есть я буду часто вам задавать вопросы. Если вы хотите прям достаточно польза, понимание менен чыгам дей турган болсоңуздар, сиздерге настоятельно рекомендую быть активным в чате. Поэтому пишите, сиздер үчүн вообще выгорание бул эмне? Что первое придет вам в голову, напишите. Инстаграмда да. Напишите. Бул жерде Айпери айым жазууда. Энергия, чарчоо, эч нерсеге каалоо, көңүл жок болуу. Эч нерсеге. Ооба, туура. Жазыңыздар. Айпери айым, рахмат кайтарым бергениңизге. Кто еще как думает? Или для вас вообще до этого выгорания тууралуу ойлонбогон болсоңуз дагы, вы можете так и написать: я об этом как-то не задумывалась, только я к этому пришла деп. Это тоже. Гүлнур айым жазууда. Чарчоо, эч нерсеге жасабай, уйкуң келип, тупо жүрө бересиң дейт. Элиза дайым жазууда. Гореть, что-то делать план, а потом уже отпадает желание, что делать. Это моя главная проблема. Понимаю. И как раз для вас я дам конкретный ответ, потому что я тоже так же раньше делала. У меня тоже такое же было. Хорошо, спасибо за ваши ответы. Я продолжаю. Бул вебинарда эмнени үйрөнөсүз эгер аягына чейин катыша турган болсоңуздар. Вебинардын аягында сизде чарчоонун белгилери, получается, выгоранияга келүүнүн 10 белгиси бар экен да. И ошол 10 белгисин ар бирин биз сиздер менен аудит кылып чыгабыз. Прям вы будете писать, чекать. Поэтому сиздерге промоушенга берилгендей эле с собой ручка, блокнот, стакан воды приготовьте, потому что я буду задавать вопросы, а вы будете писать. И исходя из этого, прям конкретно от этого будете получать ответы, да? Анан чарчоо менен күрөшүүдөгү 4 кадамды берем, конкретный, пошаговый. И ошол кадамдарды я сама также делаю и получаю результаты. Также бул жерде презентация болот. Жакын арада менде 3 интенсив болот, 3 сатуу техникалары боюнча. Ошол жөнүндө презентация аласыздар. Жана в конце у вас будут вопросы и ответы. Также у вас будет возможность купуя тажрыйбага ээ боло аласыздар. Бул вебинарда точно не будет что? Болбойт эмне? 2 сааттык вебинардан эле чыгып эле сразу вау деп как будто рукой снимать эткен болбойт. То есть тут волшебной таблетки нет. Хотя у вас будет четкое понимание, как выходить из выгорания и к чему это, откуда к этому вы пришли, да. И также, например, выгорание причиналар көптө, и вдруг там ваше выгорание причинасы было в том, что вы не могли продавать, либо зарабатывать, выходить на доходы. И бул вебинардан чыгып эле сразу 100 000, 500 000, там топовый эксперт болуп чыгып кетүү болбойт. Но у вас будет возможность, энергия, состояние, ресурса болу, чтобы прийти к этому постепенно, да. И неге здесь в этом вебинаре нет волшебной таблетки, потому что бүгүнкү алган маалыматтарды сизге, во-первых, придется с этим, кандай десем, кабыл алуу керек, прям полностью понять, войти в это состояние, да. И жана ошондой эле бул жерден сиз өзүңүздөрдүн үстүңүздөн иштөөңүздөр керек болот. Да. Без этого никак.
И дагы кошумча билимдерди билүү керек болот. Если хотите вы достигать новых результатов, выходить на новые уровни, да, то причина-то была выгорание, и ал жерден чыгууну билдиңиз, но чыгуу-то мало, надо же еще и внедрять, что-то новое вносить и выходить на новый, кандай десем, планкаларга, да, и ошол планкаларга чыгууга вам придется какой-то жаңы навык, уменияларды кылууну. Без этого вам будет сложно. И также настоятельно рекомендую 100% быть включенным в этом вебинаре. Вот алаксып аткан бардык факторларды убирайте. Вот сейчас, да, там үй жыйнаш керек, тем более выходной, кир жууш керек, душка түшүш керек, тойго барыш керек болуп атат. Из-за того, что 2 часа времени ушел нерселерден отказ кылып койсоңор, ничего не случится. Наоборот, вы выиграете. Я раньше тоже так же делала. Бир нерсени коюп коет элем, я этим занималась, то занималась, получается, үй ишин деле кылып атам, баламды деле кармап атам, тамагымды жасап атам, вебинар угуп атам. Но по сути, от того, что у меня был вебинар, да вроде бы болдум, и вокруг все какой-то результат получают, я результат не получаю, да, и от этого я тоже выгорала раньше. То есть вы тоже ушундай десеңер да, бул вебинарга кирип, тигил мындай результат алыптыр, бул мындай результат, мен эмнеге мындай результат ала албай атам деп өзүңөрдү жемелегенде вы постепенно можете прийти к выгоранию. И чтобы этого не было, пожалуйста, отвлекайте, все факторы уберите, телевизор выключайте, мультики убирайте, да, все. И прям вот изнутри состояния, да, болуңа, бийик толкунда болу, прям запрос. Наверняка был вебинар, вы случайно так не попали. Наверняка вы как-то Кудайдан сурадыңыз, Аллахтан сурадыңыз, у кого-то вы спрашивали, хотели из этого выйти, что-то новое хотели вносить эткенге, да, и вы спрашивали, Аллахым сизге берип атат, вот, на деп. То есть это силерге бум деп үстүңөрдөн салып койбойт, чуудадан болбойт. Аллахым адамдар, кандайдыр бир ситуациялар артында бизге берет бул нерсени. И вот эта вот ситуация, некоторые сейчас не зашли, чем-то другим занимаются, но вы здесь, сюда пришли, поэтому, чтобы ушел нерсени полностью алыш үчүн, надо быть включенным. Вы сами просили, вот вам дал вселенная, Аллах, кто кому верит, но у вас есть возможность из этого взять полный выгодан. Что еще? Дагы 100% бул вебинардан пайда алуу үчүн, я это знаю, я это проходила, ну что еще, деп мен баарын билем, мен кыйын деген позицияда эмес, а что я могу еще узнать? Именно позиция ученика, спускайтесь. Если вы это знаете, поздравляю, вы прям похвалите себя, что вы в правильном пути. Это мой личный опыт. И шул опыттарын колдонуу артында я пришла к такому результату. Уважайте чужой труд, уважайте мою команду, уважайте зрителей, участников, уважайте себя. Будьте открыты к новому. Когда только будете открыты к новому, у вас будет результат. Что еще? Так. Егер сіздерде суроо пайда болуп аткан болсо, обязательно себе блокнот куда-нибудь зафиксируйте. В конце я отвечу, а вдруг получится так, что ошол суроолоруңарга я уже во время вебинара ответ дам. Бардык көңүлдүү ойду вебинарга салуу, обязательно жаныңарга суу, кофе алып алыңыздар, потому что наш мозг каждые 20 минут нейронные связи меняется, и когда мы пьем воду, наш мозг вот так вот обратно включается в тот процесс, то есть обратно сюда. И сабырдуулукту, то есть для себя, для этого, потому что я сейчас вам моногыл деп айтпайм. То есть получается, прежде чем вам давать инструмент, я даю что? Я вам даю объяснение, потом уже вам могу дать конкретный инструмент. Поэтому для этого нужно будет сабырдуураак болуш керек, да? И давайте познакомимся. Если вы первый раз на моем вебинаре, напишите цифра 2, что вы первый раз. А если вы уже участвовали, мои ученики, не раз бывали, цифра 3 поставьте, пожалуйста, потому что мне очень важно знать сюда, какая аудитория собралась. Исходя из этого, я буду далее вебинар рассказывать. Если вы новичок, только первый раз пришли на мой вебинар, цифру 2 ставьте в чат. А если вы уже бывали на моем вебинаре, участвовали, ученики, то цифру 3 ставим, пожалуйста.
И менин вебинарларыма катышып жүргөндөрдүн баары билет, максимум польза ала алышат, когда все включенные, именно вовлеченные в чат. Если я задаю, пишите. Когда вы будете писать, об этом думать, вы еще раз өзүңөрдүн вот подсознанияңарда сознательный уровенге якорение кыласыздар, сигнал бересиздер. Биздин мээбиз бул мышца. Канчалык мээбизге суроо берген сайын выход издейт, результат издейт, и поэтому даже на месте вы можете ошол задачаларыңарга получать результат. А все потому, что вы просто были включены в этот вебинар. Итак, вижу, спасибо. Нурзата им первый раз пришла, классно. Нуриляем, классно, спасибо. Здесь у нас смешанная аудитория, есть и новенькие, есть и старенькие. Эльзада им пишет, да, Гульнар, я думала над этим как раз, как мне не выгорать, как всегда быть активной. И тут бум, вы попали на мой вебинар, да, вот видите, бул жашоодо не все не просто так болбойт. Бардык нерсеге кандайдыр бир причиналар бар, да. Аты-жөнүм Гүлнара Жураева, сторис аркылуу чоң сатуулардын экспертимин, эл аралык эксперт признанный, легендардуу курс анатомия сторис курсунун авторумун. Запуск 10 айдын ичинде 1 480 000 сом кылдым, 1000ден ашуун окуучуларым бар. Андан тышкары Академия фриланса деген академия негиздөөчүсү онлайн мектептен сторис боюнча офлайн мастер-класстардын одна из первых офлайн мастер-класстарды өткөрүп аткан айым. Это мастер-класс у нас в городах Ош, Бишкек, несколько раз провели. Кыргызстан боюнча биринчи топтук насаачылык масштабдоонун проектисин негиздөөчүсү, 100дөн ашык ийгиликтүү кейстер, масштабдуу интенсивдүү негиздөөчүсү. То есть не только мындай результаттар не только у меня, но и у моих учеников тоже есть такие результаты. Но не всегда так было классно, как вы сейчас думаете, да? То есть когда мы раньше что было, вот допустим, вот Инстаграм, тармактык, вот социальных сеттер, вот мурда активно иштегенге чейин что было? Как часто выгорания так не было, как такого спроса не было. Почему? Потому что вот Инстаграм, социальных тармактар өсүп баштаганда, что мы замечаем? Успешная женщина, классно продает, жена красивая, мама, там дети в частные школы ходят, дети умные и так далее, и так далее. И когда ты на них смотришь, думаешь, блин, что-то со мной не так, да? Что-то со мной не так. Почему у нее классно получается? Почему ребенок у этого человека такой успешный, муж такой, а почему у меня нет? Она путешествует, она шубы носит, она там брендовые вещи носит. Почему у меня нету? У нее инстаграмная классная квартира, ремонт, в ресторан ходит. У меня такого нету. Кто так думает? Чатка цифру 4 ставим, если для вас это знакомо. То есть вот когда мы замечаем, мы начинаем себя сравнивать с кем-то, и тогда у нас появляется вот это вот что-то со мной не так. От того, что мы думаем, что-то со мной не так, что мы начинаем выгорать. И то же самое со мной было. Это было в 2018-2017 году. Инстаграм активно наш бизнес гирди, прям гирди. Но до этого было что? Агент бар эле, агентке чейин одноклассники бар эле да. Мен да отуруп алып одноклассникидеги курсташтарымды көрсөм, прям алар сонун тамактарды жасайт, боенуп алып, жасануу макияж менен тойлорго барат. Аларды көрүп алып, вот такая я сижу и думаю, что-то со мной не так. Что-то у меня не получается. И даже, да, даже Инстаграмга, либо там агентке статустарды көрбөсөм, одноклассникке кирбесем дагы, даже в моем окружении аяштарым да успешный, да? Даже мой муж здесь, видите, он успешный, ухоженный, весь такой в рубашечке ходит. А я сижу, эки баламен, вот такая вот видите, вот так вот я сижу. Кому знакомо? Если знакомо, цифру 5 ставим в чат. И менде ушел малда, получается, я замуж вышла, родила первого, второго, и 4 года я сижу в декрете, и смотрю, мой муж успешный, вот реально успешный. Получается, выгорание не только в работе, в карьере, а в личной жизни. От того, что я не развиваюсь, я не расту, я пришла к выгоранию, да?
И декреттеги эң чоң большой выгорание келди. И даже күйөөм келсе дагы кыжырлайм, эрте келсе дагы кыжырлайм, кеч келсе дагы кыжырлайм, бир жака барса дагы кыжырлайм, сүйлөсө дагы кыжырлайм да все. И үй жыйнасам дагы жыйнагым келбейт. Бир жака үйдөн бир жака чыгыш үчүн дагы мне сложно, я не хочу выходить. Тамак жасагым келбейт, тамак дагы даамсыз, у всех все хорошо, у меня нету. И днем и ночью сижу, какие-то сериалы смотрю, и вот так короче, я в себя ухожу, да, то есть не трогайте меня, никуда не хочу, ничего не радует, да? Все отстой, все темное, вот так вот хочу закрыться, могу на детей срываться, от того, что я злюсь, могу здесь убираться, могу вообще не убираться, то есть разные раздражительность, разные спектры эмоций, да. Вижу ваша обратная связь. Нурзят пишет, менин состоянием, да, азыркы дейт. Альфия пишет, да, все как будто серое, да, серое, отроллы, жүндөн троллы, илайм. И даже говорю, зачем я за тебя вышла замуж, егер мен сага күйөө тийбегенде, я бы там, не знаю, где-то там была бы, я была бы прекрасна, я была ухожена, я была бы, короче, счастливая, да? Либо я бы вышла бы не за него, за другого, там более, я не знаю, там Мальдивы там салмакмын, там, не знаю, вот так вот думала, да, то есть вот причиналардын баарын искала, все вокруг виноваты, я одна такая пушистая, но мне все это не нравится, да? И такое состояние у меня в этом, как раз вот когда вот это вот, даже вот по фотографии видно, еще я фотография, в фотошопе таким, да, вот это, но даже фотошоп тоже не спасло, вот глаза грустные, и издени пошел мал издени атып, мен өзүмө сообщество таптым, то есть бирок бул сообществого келгенде иш жүзүндө не болду, өлө жанданып, мотивация кылып, жаңы новое же начинаю, да, мен баштадым. Вот прям классно, прям горы готова свернуть. Я вот так вот начала. И вначале вроде бы как бы, ну да, все хорошо. Но в один момент я понимаю, да, иш жүзүндө жан талашып жасайм, иштерди ийгиликке жетсе дагы, жетпесем дагы, но отказ угуп атам. То есть мне ал жасаган жумушуман ийгилик келип атат, но в то же время сложность болуп атат. Отказдарды угуп атам да. И что? Опять я пришла к выгоранию. Получается, до этого я выгорала в личной жизни, как женщина, которая успешная, неудовлетворенная болуп, я выгорала. Потом мен ал жеримде, что я нашла решение. Жумуш таптым, сообщество таптым, да, и ал жерге барганымда, здесь как уже, как предприниматель катары, как ишкер катары, я пришла к выгоранию, да. То есть үйдө жакшы, но жумушумда ички сезимдеримде пайда болуп атат да, вот это вот. Так, мен жакшы рекрутинг кыла албай атат окшойм. То есть мен сетевой компанияга келдим да, мен жакшы рекрутинг кыла албай атам, мен сата албай атам, мен күчтүү адис эмес окшойм, мен күчтүү жетекчи эмес окшойм, потому что мен командама адамдар келбей атат, да? Кому знакомо тармактык бизнес иштегенде? Может быть, это вы с вами так, может быть, силердин командаңарда адамдарды ушундай болууда. Если да болсо, огонечки кидайте в чат. Получается, что мен рекрутинг кыла албайм, мен товар сата албайм, мен каталог көрсөтө албайм, мен адам топтой албайм, келген адамды даже окута албайм, келген адамды результатка жеткире албайм, мен өзүм результатка жете албай атам деп. То есть что-то со мной не так, что со мной не так деп эле ошол ойдун өзүнөн эле я выгораю, да? Кому знакомо, огонечки кидаем. И такое же, например, уже все по истечении времени, там, я вышла из выгорания, да, и даже, например, мы что думаем, мы азыр Инстаграмда бары развивается, блог ведут, сторис снимают, вебинары ведут, продажи делают, там, личный бренд, все такое, все это есть, классно, да, и я тоже классно все, и у меня тоже вроде бы классно все, да, и у меня продукт есть, успешная, да, и даже если успешный болотсаң, продуктың бар болса, Инстаграмга келсең дагы, катталуучуң бар болсо, охватың бар болсо, успешный продажаң бар болсо дагы выгоранияга келет экенсиң. И такое же выгорание у меня случилось. Последний раз, когда вот 4-й поток, то я хотела запустить курс анатомии стоимости, я опять пришла к выгоранию. Самый большой выгорание, да. И вот эти вот самые большие мои выгорания в жизни, вот табличка, обращай внимание,
Включаемся в таблицу, пожалуйста. Смотрите. Вот это вот, посмотрите, да, линияны алганда, то, что я была в выгорательное состояние, да, алсыз жашай албайм, кыл албайм, сат албайм, деп аткан малда не болду? Менин ишим, жумушум да токтоду да, это же тоже отражается. У меня не было энергии зарабатывать, у меня не было энергии рекрутировать, у меня не было энергии продавать. У меня не было энергии обучать, у меня не было энергии за собой адамдарды алып кетүүгө. И по доходу, карасаңыздар, неге келди? Вот январь 2018 год, я открываю звание старшего менеджера. Я тогда выгораю, и от того, что я выгораю, да, классно, мен 30 000 сом айлык алдым здесь, да, но ошол 30 000 сом айлык алганга чейин өлүм иштедим, анан жеткен, я же выгорела же, выгорать еттим го. И получается, мне надо было вместо выгорания, мне надо было дальше продолжать, но я не смогла продолжать. И мой большой кусок, который вы видите, январь 2010 жылы, я лишилась $1000 премии, 1500 премии, 2000 премия, $3000 премия. Получается, вот здесь вот уже 5, так, $7500 премиядан я сама себя лишила от того, что я выгорала, от того, что у меня не было энергии. Понимаете? Күйіп там. Вот так вот мое выгорает эткеним таасир берди менин доходума. И это мало. Турцияга бесплатное путешествие я лишилась. Банкет директоров сахнаға чыккан, чествованияны я лишилась. Топ-15 войти я лишилась, да, если бы по плану мен ошондо кеткенимде, я могла и путешествие взять, и банкет директорства чествованияга бармакмын, и топ-15 Кыргызстанга кирмекмин. Но этого я лишилась. Почему? Я выгорала. И точно так же, что произошло в июле, да, доход чуть-чуть было, но запуска не было, то есть миллион, я хотела миллионом, в чистом виде миллион запуск сделать, но я не смогла в свое время это сделать. Почему? Потому что я выгорала, я выгорела. В августе я хотела поехать именно мой запуск, июля запускунан, түшкөн прибыльга, я рассчитывала, что я поеду с семьей на отдых в Турцию. Но я не смогла этого сделать. Я даже мужу не могла сказать, что я хочу отдохнуть, потому что у меня энергии не было, чемодан собирать, билет брать. То есть, если у меня энергии не было. И мы хотели в это время участок купить. Ну, участок тоже не смогли купить. Почему? Потому что у Гюйме даже я не смогла вдохновить его, вдохновлять это албадым, его тоже зарабатывать достаточно, чтобы мы смогли купить участок, да? Я не смогла. То есть получается, мен өзімді энергия болса ақша тапқанға, мен өзімді эс алууга энергия болбосом не болуп атат? Балдарымды дагы эс алууга алып барган жокмун. Күйөөмүздү дагы вдохновлять эткен жокмун, бизди эс алууга алып бардырууга. А хотя мы каждый год шиковать этип, Радуга барып, семьябыз менен сонун эс алып келет элек да. Получается, все от нас, от женщин зависит, да? Благополучие нашей семьи зависит от нашего благополучия, да? Вот кто в этом году, как полагается, отдыхать от кенге баралган жок? Баралган жок болсоңор цифра 7 ставьте. Кто достаточно өзүнүн хачунчиктерине сатып алганга денег нету, ставим 8. У кого нету желаний было даже что-либо делать, да, эс алууга, там жолдошуңа просить что-то, да, не было энергии. Балаңарды дагы эркелеткенге энергия келе албай калды. Почему? Если это знакомо, 9 ставьте. Почему? Да потому что у нас этого не было. Любить не было энергии, вдохновлять не было энергии. Ошол даже отдыхты да организовать эткенге биз аялдар келеткенбиз да. Это редком случае бывает, когда мужчина сам инициатива, но в большем случае мы женщине инициативу даем, да? Получается, не муж плохой, потому что бизге отдых берген жок. Не муж, либо не ребенок плохой, потому что отдыхка барган жок. А все в нас, ни мужа, ни ребенка, ни продажи, ни работы. Нет, это оказывается от нас. То есть, когда я вот это осознала, я поняла, видите, какой большой кусочек я потеряла, а приобрела маленький, но потеряла огромный.
То есть, например, 2021 жыл жайкайып, все, не вернется. 2019 жыл, январь ай, не вернется. Мы это время прожили, все. Но у нас есть выбор. Гинки летаны, гинки январь айды не выгорать. Делать так, как нужно, делать даже больше. Кто хочет эту ситуацию изменить? Я хочу изменить. Я, пишите. Кто хочет эту ситуацию изменить? Пишите, классно, вижу ваши реакции. Нуризатаем, Гульнураем пишет, да. И смотрите, если вы этого не будете менять, что в вашей жизни также будет оставаться, а что может измениться? Вот смотрите, выгорание тасире, жиынтыктаганда не отат. Үй бүлөдө келип атат. От того, что ты там плохо зарабатываешь, мага отдых бербейсиң, мага шуба сатып бербейсиң, мага көйнөк бербейсиң, менин свиданияга алып чыкпайсың дегенде эмне атат? Мен ажырашам сен менен, потому что ты плохой муж дейбиз да? Реально? Кто так не даже думает, либо бир жолу айткан, кому-то знакомо же, мен сен менен ажырашам, потому что ты. Знакомо? Цифра 10 ставим в чат. То есть получается, ажырашам деген мысль келет, либо мы начинаем говорить, либо урушабыз, то есть бирибизге жолдошубуз менен болгон отношенияда сый кетет. Нету этого, все. Көргөндө эле ар жактан аны көргүзү жинибиз келет, и все, да, все деп эле урушуп согушуп эле башталат да. Либо карьера озады эле, что? Керешас, слабая команда, слабая система работы. То есть у нас энергии нету зарабатывать деньги. Откуда акча келет? Акча любит энергию. Мы сами любим энергичных людей. И сетевой компания там неге адамдарыңар келбейт, потому что, может быть, у вас энергии мало, чтобы вдохновлять других людей. Но как мы можем вдохновлять других людей, если мы сами себя не вдохновляем? Если мы сами себя акча тапканга үйрөтө албайсак, башкага кантип акча тапканды үйрөтөбүз? Если мы сами себе не можем продать идею уже зарабатывать больше, жить хорошо, как мы можем других вдохновлять? Никак. Поэтому и люди не идут, поэтому люди не смотрят, поэтому люди не лайкают, поэтому люди в сетевой компании не регистрируются. Все имеет взаимосвязь. Блок Алпаруда. Стористер албайм, стористер не для меня. Ой, бул башта кылсын, анын үйүн ремонту бар, ал шаарда жашайт. У меня нету деп эле жертва позицияда отура берет экенбиз да. Сатуу жок болот экен, сторис жок болсо, Инстаграм алып баруу болбосо, акча жок болот, сатуу жок болсо. Анан не болот? Кайта эле от того, что денег нету, и выгоранияга келет экенбиз. Почему? Потому что кушать-то хочется, платить-то хочется, жить-то хочется, ребенку-то покупать хочется. От того, что мы говорили своему ребенку нет, от этого мы печальны, мен плохая мама, плохой муж, деп урушат, и кайрылы выгоранияга келет. Кому знакомо? Чувствуете взаимосвязь? Если чувствуете, грустный смайлик ставьте в чат. И у меня тоже так же было. Вот грустный смайлик ставьте в чат. Вот реально знакомо. Кыш келип атат, эртең көмүр алыш керек. Сапожка алыш керек мектепке. Жол керек кымбаттайт деп атат. И на все это опять же нужны деньги. Но оно ойлогондо эле вот сейчас, когда я перечислю, вы начинаете об этом думать, и от того, что опять не хватает дегенден өзүнөн эле вам тяжело становится. Деп, понимаете? И кимге тааныш бул акыбал? Дамсыз кара туманда жашагандай эле болуп атасыңар, когда об этом думаешь, прям все темное, и кажется, что-то не так. Чарчоо, орсуркоо, как будто мояңа бирдемсени бирөө салып коюп, тяжело, монтип эле жерге эле түшүп бараткандай болуп атат да. Не хочу, ничего не хочу. Даже кушать не хочу, даже спать не хочу, даже мыться не хочу, даже на улицу не хочу, ничего не хочу, пожалуйста, не трогайте меня. То есть апатияга келип атат, апатия, тоска, просто тоска, хочу плакать, не могу плакать, хочу плакать, но не могу, хайрели. Заполнять себя каждый день, каждая минута, кому знакомо. Грустный смайлик в чат поставим. И это, давайте, если конкретно карап чыгайлы, состояние выгорания да азыр сиздерде не болуп атат. Биринчи признаки выгорания. Практикага алабыз, пожалуйста. Инстаграмда көрүп аткандар, бул жерде отургандар, блокнот алыңыздар, ручка алыңыздар. Сейчас мы будем делать аудит. Будьте полностью включенным.
практикалық иш, аудит клаус, биринчи признаки выгорания. Если вам это не знакомо, либо раньше было знакомо, то, что я вам скажу, вы сейчас можете все это сейчас вот написать, все это зафиксировать, хотя бы EQ, если у вас есть все, уже есть признаки выгорания. Если уж башынан эле чувствуете этот болсоңор, вы можете все это башталып келатканда эле кыркып таштайсыңар. Я сейчас пришла к такому, то есть получается сейчас у меня что? 4 балам бар, үй бүлөм, команда, огромная команда. И еще командадан тышкары азыр мен 4 проекттин, нет, вру, уже пятый проекттин руководить этим, уже пятый проект, и еще 6-й, 7-й должна за другими где-то уже есть. Получается, ошолордун баарын кылатам, но я остаюсь энергичной. Почему? Этот секрет в чем? Потому что когда все это только я чувствую, начинается вот это вот мое состояние, я начинаю сразу изначально вырубать все это, чтобы досконально до конца кетиреңер. Потому что канчалык көп выгоранияда жатсак, ошончолук артка келүү, калыбыңарга восстановление кылуу, ресурста болот, тяжело болот. Чтобы к этому себя не приводить, либо командаңарда адамдарды к этому не приводить, либо окуучуларыңарды к этому не приводить, что нужно сделать? Это сделать. Вебинарды запистен көрүп аткан болсоңуз дагы ручка, блокнот алыңыз, фиксируйте, работайте. Неважно, сейчас вы онлайне, либо записьте көрбөңүз. Работаем вместе. Первое. Чарчоо силер менен бирге ойгонот. Получается, когда я это буду говорить, бирден 10га чейин цифра турат го, ошол экенден как вы чувствуете. Если сильно чувствуете, 10 койгула. Если чуть-чуть болсо 2-3 ставьте. То есть бирден 10га чейин цифраны коюп чыгыңыз. Чарчоо силер менен бирге ойгонот. Просто уктап турдуңар, но все равно чувствуете, что как будто на вас трактором наехали, да? Вообще уктабагандай, вообще эс албагандай болот атасыз. Бирден 10га чейин. Канчаны чувствуете? Второе. Маанайыңар тез-тез өзгөрүп, азыр туруп күлүп атасыңар, бир турлуу жиниңер келип, на ребенка, на мужа, на, не знаю, в работе, везде вот срываетесь, да? Ну, бул жерден, если командаңардагы бир адамдар эмелеринде дедлайнга келбей, что-то срывать этип аткан болсо, да, тут уже башка эме. Но жөндөн жөн туруп эле, кыйкырып эле меняться этип аткан болсоңор, маанайыңар тез-тез раздражительный болуп аткан болсоңор, бирден 10га чейин жазыңыздар. То есть экинчиси маанайдын тез өзгөрүшү. Бирден 10га чейин. Канча? Кыжырлануу, жөндөн эле кыжырланып атасыңар. Сторис көрүп атасыңар, кыжырланып атасыңар. Жөн эле отурсаңар деле кыжын, чай ичип атып деле кыжырланып атасыңар. Холодильникти ачып деле кыжырлан. Ой, өшүп атылым, неге мен өшүп турам? Не болуп атат деле кыжырланып атасыңар. Сторис тартайын деп атып эле кыжырланып, всё, бросаете. Не в чат пишите, себе фиксируйте, пишите в себе блокнотку. Блокнот, ручку возьмите, туда пишите. Третье, кыжырлануу, бирден 10га чейин канча? Төртүнчү, жаңы кызыкчылыгы жоготуу баарына. Ничего нового не хочу. Баарына маанайсыз, не хочу, оставьте меня. Все. Бешинчи, топтолуу төмөндөйт. Унутчаактык. Чачыранды дайыл. Ойлоруңардын бир мындай натыйжасы жок, неэффективное. Бир нерсени баштасаң, что-то не нравится, бросаете, да? То есть концентрации нету. Как будто вот оюңарга толтура эле бир нерселер келип атат, но бир ой жок да, бир ишти бүтүрбөйт. Буну баштап атасыңар, что-то не хочу, буну баштап атасыңар, что-то не хочу, ухожу, да? От 1 до 10. Сколько? Сезимдер пайда болууда. Мындай болушу мүмкүн да? Что-то мен плохая мама, может быть, мен плохая энемин бе? Может быть, я плохая жена? Может быть, я плохой адисмин бе? Может быть, плохой жетекчимин бе? Может быть, плохой? Вообще, Инстаграм не для меня. Вообще, мен сата албайм, мен курс жасайм. Это не для меня, кажется. Что-то со мной не так, деп. Что-то со мной не так. Я не до хороша. Не до. Если знакомо, бирден 10га чейин канча пишем. Жетинчи, чүмкөнүп алып жатып, прям вот так вот спрятаться хочется, чтобы никто вас не находил. Прям уйти в себя. Прям глубоко куда-то уйти, не трогали. Прям чүмкөнүп жатып, вообще нет никого.
Не трогайте меня, я не хочу тебя видеть, ты меня не видишь, все, нету меня. И что еще? Эс алууда да жардам бербей калды. Вот вы отдыхаете, но это не помогает вам. 8. 9. Башымдын ичинде катуу чечимдер пайда болууда. Все, надо все это прекратить. Бизнесим токтосом окшойт, тармактык бизнес иштебесем окшойт. Ой, сторис тартпай эле коеюн, вебинар кылбай эле коеюн, курс сатпай эле коеюн. Вообще даже семьяң арналаган, вообще хочу с ним развестись, да? Жана башка ушундай сыяктуу ойлор. Бирден 10га чейин. Вообще, может, переехать, может, Москва, помните, я меден стористен историю айттым, то, что со мной тоже было. Я убежала Москвадан, переехать хочу, переехать, все. Я думала, Кыргызстанга келсем, мне будет легче, хорошо, да. Но в Кыргызстан я приехала, легче не стало, потому что мои выгорания, менин состояние, менин чогуу Кыргызстанга деле келди. То есть убежать от этой ситуации не выход. Команданы таркатуу же болбосо сториске чыкпай койгон, это тоже не выход, вообще не выход. Я вам объясню почему. Получается, ушул 10 нерсени 10 хотя бы экөөдөн жогору бар болсо сизде азыр, сизде уже выгораниянын первый признактары бар. И ошол выгораниянын признактары кайсы уровеньде от вашей цифры. Если 10 же 8 койсоңуз, вы уже глубоко пришли ушул выгоранияга, да? А если 2, 3, 4, 5 болуп аткан болсо, только это начало, да? Начало. Понятно здесь? У кого канча признак бар экен выгорания? Просто чатка цифра напишите. У кого 2, у кого 3 вышло, у кого 5 вышло. Напишите в чат, сколько вышло. Выгорание, состояние канча? Напишите. Аудит боюнча. Бар 10 болду дейт. Вау. 2 болду. Нуризат пишет. 10 почти. Это глубок. Эльзада. Менде 5. 6. Менде 5 дейт. Спасибо за обратную связь. И эмне кылуу керек? Ушул состояниядан чыгуу үчүн не кылуу керек? Күтпөө керек, что все усугубляться кетет. Либо күтпөө керек, что кто-то внешне оттуда придет и вас вытащит этого состояния. Нет, мы сами себе. Мен силерге мен айтып берейин, мен всегда ойлойт элем да, самолетко учуп жүргөн болсоңуздар, стюардтар башында айтат го, стюардессалар, биринчи маска, бет кап маска кийет, чыгат, ошол бет кап масканы өзүңүзгө кийиңиз, анан балаңызга кийиңиз депчи. Байкайсыздарбы, стюардессалар айтат, если байкаган болсоңор, чатка 12 деген цифраны жазыңыз. И мен мурда айтып бердим, мен неге өзүмө маска кийишим керек? Мен кийип алсам анан, мен балам не болот? Балам өлүп калбайбы? Мен анда балама кийгизишим керек деп эле, баягы стюардтардын сөздөрү менен касташуу боло берет эле да, магачы не понимала я. Оказывается, мен балама кийгизгенче мага кислород жетпейт, что-то болуп калса, я, оказывается, даже ребенку своему не смогу помочь. Понимаете? Я даже элементарно своему ребенку не смогу помочь. А если мен беткап кислородный масканы кийсем, я буду дышать нормально, адекватно. Балама беткап масканы кием, баламды кармайм, чуркайм, отурам. То есть я могу защитить своего ребенка экен. Вывод, если биз өзүбүзгө биринчи өзүбүз жардам берсек, энергичный болсок, өзүбүз ошол выгораниядан чыксак, ошондо гана балабызга сүйүү, күйөөбүзгө сүйүү, вдохновение, жумушубузда ийгилик, акча тапканга, ден соолукту караганга бар жогуна не болот экен? Энергия болот экен. Поэтому не надо ждать кого-то, сами себя вытаскиваем из этой ситуации. Дагы начарлап канчалык ушул ситуацияда выгоранияда канчалык көп болсоңор, ошончолук кайта чыгыш кыйын болот экен. Дагы бир жолу баса белгилеп айткым келүүдө. Что еще? Эми первый кадам выгораниядан чыгуу. Колесо баланса жизни кто рисовал? Вот нарисуйте сейчас кружочек. Кружочек нарисуйте и разделите
Биринчисине здоровье, семья, отношения, отдых, духовность, саморазвитие, карьера, финансы деп жазыңыздар. Толық балансы. Вебинарды запистен көріп атқандарда блокнотыңызды алыңыз, жазыңыз. Онлайнды көріп атқандардағы, инстаграмдан көріп атқандардағы. Все нарисуйте кружочек. Сейчас, если вы это не сделаете, потом не сделаете. Сейчас, моментында, ысығында сделайте. Азыр энергия. Во-первых, я отдаю энергию. Участники отдают энергию. Вы сами сейчас ошондой фокусный, ресурсный состояниедасыз. Азыр бүгін жасап қалбасаңыз, потом уже никогда не сделаете. Отложенный жизнь будет калай бересиздер. Дальше будете выгорать. Сами себе помогаем. Я за вас колесо баланса жизни не нарисую. Я за вас там эмоции не подарю. Я за вас мечтать не буду. Потому что биздин бирөөнүн мечтасы на кого-то другого не работает. Может быть, вы жумушты кылып атасыздар, но ал жумуштагы двигать эткен нерсе сизге совсем не нравится, потому что ал жерден акчаңызды алып, күйөөңүзгө же башка бирөөнүн мечтасына берип атасыз. Сиздин өзүңүздүн мечтаңызга иштебей атасыз. Может быть, поэтому вы выгораете. Может быть, вы не в ресурсе. Может быть, это для вас конкретно не работает. Поэтому колесо баланса жизни рисуем. Бир жерге здоровье пишем. Потом семья пишем. Отношения, отдых, духовность, саморазвитие, обучение, карьера, финансы. Потому что финансыңар жоқ болсо, балаңарга бир нерсе алып берейин деп атсаңар, от того, что не можете позволить, тоже будете выгорать. Здоровье хромает, голова болит. От того, что голова болит, вы свою работу до конца не сделали. От того, что до конца работу не сделали, не получилось, от этого тоже будете выгорать. Нормально эс албай атасыз бы, от того, что нормально не отдыхаете, тоже будете выгорать. Отношения, жолдошуңуз менен мамилеңиз келишпей атабы, үйүңөргө киришип атса, жумушта каякта сонун болот. От этого тоже будете выгорать. Семья с мамой, с детьми, с родственниками не ладится болсо, тоже будете выгорать. Получается, ушул колесо баланса жизни жасап туруп, эми белгилеңиздер. Сиздин кайсыл жериңизде азыр сиз рахат алуудасыз? Кайсыл жериңизде сиз азыр рахат алуудасыз? Белгилеңиздер. Карьераңызда рахат алып атасызбы? Карьераңызда рахат алып аткан болсоңуз, анда белгилеңиз. Карьераңызда рахат алып атсаңыз, белгилеңиз. Мисалы, вот, да? Карьераңызда 8 же 10. Саморазвитие, да, вот смотрите, я тоже вместе с вами рисую. Саморазвитие, да, постоянно окуп. Не только бесплатный, но и бесплатныйларга келип аткан болсоңуз толку мало. Надо платный, доскональный, чоң нерселерге окуу, тогда больше жазасыздар. Духовность, внутреннее состояние кандай болууда. Это Аллахка верование болтабы. То есть как это? Ну, бул жерден я не буду трогать, чтобы ар бир адамдын өзүнүн ишенгени не бар да. Поэтому не буду навязывать. То есть силердин на данном этапе духовность кандай. Вот, бирден 10га чейин кылып туруп белгилеңиздер. Смотрите, вам всем видно, как я отмечаю? Вот так вот отмечайте. Отдых. Если мало отдыхаете, ну пишите вот мало. Если в среднем, вот. А если все время отдыхаете, от того, что все время отдыхаете, тоже можете выбирать. Вот, отмечайте. Отношения. Ну, если с родителями что-то не получается, значит так. А если все хорошо, отмечайте, что все хорошо, вот так вот. Семья, муж, дети, все прекрасно, отмечайте вот так. Если где-то что-то в семье храпает, меньше отмечайте. То есть, если силердин жашооңордо удовольствие алып келип аткан жер болсо, көбүрөөк белгилейсиз да, 10га чейинкиден, 18 деп. Если анча болбой аткан болсо, 0, вообще жок болсо, 2, 3 деп белгилейсиз.
Что здоровье постоянно болит, иммунитет неважный, болотца мало. А если все хорошо, не жалуйтесь, ну, ставьте больше. Что еще? Финансы. В время акча жоқ, жетпей атат деген болса, вот маленько. Если средний, вот так. Если все хорошо, вот так. Вот. Вот таким образом отмечайте, белгилейсиздер. Биринчи кадам белгилөө керек, кайсыл жерде рахат алуудасыз жашооңуздун. Дальше. Дальше. Теперь эмне кылуу керек бул жерде? Что мы должны сделать? Бул жерде не кылуу керек? Ой. Так. Маанилүү нерсе. Маанилүү нерсе. Жашооңузда бир канча жерде проблема. Кайсыл жерде азыр жашооңуздун бир канча жериндеги проблема бар. Азыр вы заметили, да? Кайсыл жеринде көбүрөөк проблема болуп атат жашооңуздун азыр на данном этапе? Где вы отметили самый там маленький эмен? Может, семья, может быть, здоровье, может быть, финансы, да? Азыр жашооңуздун эң көбүрөөк проблематичный, хромать этип аткан жерин аласыздар дагы. Может быть, экөө, үчөө болуп атат, И ошонун бирөөсүн тандайсыз, самый приоритетный, самый ошол жерин сейчас оңдошуңуз керек, потому что ошол жери жакшы болбой аткан үчүн сизде энергия көп кетип атат, ошон үчүн сиз выгорать этип атасыз. Может быть, сиздин, например, карьераңар не ладится, курс не продается, а может быть, в семье что-то. И получается, ошол жерде нужно именно сизде ошол кайсыл жерде сизде азапка салып аткан болсо, ошол жерде азыр көбүрөөк оңдоо керек. Кайсыл жерге фокусубузду койсок, ошол жерде гана болот. 2-3 нерсе болсо, от того, что 2-3 задачаны решать этим деп атып дагы будете выгорать. Поэтому выбираем самый бирөөнү, который больше всего сизге терс таасирин берип атат. Анткени ошонун үчүн сиздерде жашооңузда башка сферада да кооптуу болууда ошол үчүн. Понимаете? Сейчас напишите в чат, пожалуйста. Если вы смотрите в записи, тоже напишите. Жашооңуздун кайсыл жери азыр өтө көп мындай эме болуп атат да, 2 вектор, может 3 вектор, может 1 жери болуп атат. И выберите кайсыл жерин. Карьерабы, үй бүлөбү, эмнеси, чатка напишите. Если вы записи смотрите, ошону блокнотуңузга напишите. Пожалуйста, напишите. Так. Написали, вижу. Карьера, большинство, карьера. Ага. Получается, маанилүүке, мисалы, конкретно мистерге азыр пример мен айтып берейин, Ошо ойлонуп көрүңүз, ошол сферадан жашооңуздун нагрузкасын азайта аласыз кантип? Именно жашооңуздун кайсыл жеринен хромаете, ошону подумайте, кайсыл жерин вы можете ошол жашооңуздун несин нагрузкасын азайтып. Мисалы, выгораниянын себеби эмне болуп атат? Жумуштан болуп атабы, блогуңузду алып барууда болуп атат. То есть эмне жеринен, конкретно кайсыл жеринен болууда? Блог алып барууда болсо, же болбосо бытовой жерден жетишпей атасызбы, выгорать этип, чарчап калып атасызбы? Анда жардам чалуу керек. Может быть, няня, же балдарыңызды садикке бересиз, же посудомойка машина аласызбы, да? Я тоже раньше 4 баламмен не кылып атам. Почему я успеваю? У меня есть. Потому что менин жардамчыларым бар, балдарымды багышканга. То есть я делегирую часть нагрузки. Потому что невозможно кечке балдарым менен отуруп, и бияктан да карьераңды да жасаганчы. Невозможно. Мен сиздерге азыр айтпайм, давай там 6-дан 4-кө чейин балаң менен отургула, 2-ден 5-ке чейин там сториске чыккыла, потом карьераң, потом үй жамак жаса деп. Нет. Делегируйте ошол нерселерди. Невозможно. Мы женщины,
Мы создаем, мы жизнь даем. И от того, что біз ошол энергиябызды неправильно берип чачырандып аткан үчүн, мы наоборот өзүбүздүн ресурстарды исчерпываем. Например, менин акыркы чоң выгораниямдын себебин айтып берейин, и как это вышло ушул ситуациядан, об этом расскажу, чтобы вы понимали, да, например, азыр көпчүлүгүңөр карьера деп написали, и да, менин дагы причинасын ушул выгорать эткен, да, карьерамда болду да, и что было? Вот он, мен запуск кылайын деп атам, и запуск кылайын деп атсам, я одна делать эткен мен дагы, я не успеваю, я нормально продажи не могу, нормально идеяларды генерить эте албайтам, бир нерсени жаса десең эле командаңа муну жаса, тени жасасаң, убагында жасалбайт да. От того, что убагында жасалбайт, өзүң чуркайсың, жасадың деп анын аркасынан текшересиң да, и из-за этого тоже я чувствую, что у меня ресурсы не выходят. И, например, эс алган бир жака кетип атсаң дагы, я не могу нормально там посидеть, эс ала албайм дагы, потому что жумушту үстүнөн текшерип туруш керек болуп атат да адамдынчы. И ал адам, может быть, я думаю, мотивация катары айлыгын көтөрүп берейин деп. Айлыгын көтөрүп берсең деле ноль, да, результат никакого не дает. Айлыгын азайтсаң деле баягы результат. Анан не болуп атат? Сатуу киреше түшүп атат, мало, да, но ал жерден прибыль жок, потому что тапкан нерсең баарын эле командаңа полностью берип коюп атасың, өзүң нольдо отурасың, да. И зачем смысл тогда, деп атам да, зачем я работаю, пахаю, вебинарларды өткөрөм, я вот энергияны кетирем, в итоге я не получаю, да, не зарабатываю, потому что все равно няня алайын десең, няняга акча төлөй албайсың, үй жыйнаган жардамчы алайын десең, ага акча төлөй албайсың, кийим ала албайсың, өзүң эс алганга бара албасаң, анда зачем деп атам да, зачем? Зачем брать человека? То есть я получаю, по сути, работаю, пахаю, чтобы ты или адамды мотивировать, чтобы работал, еще я деньги плачу за это, да? Я говорю, зачем? Я такая, все, на моментінде я это признала, что это есть ситуация, что из-за этого я тоже выгораю, я несчастна из-за этого. И из-за этого тоже я не могу вести блог, так я от блога тоже ушла. И получается, выгорание, даже чоң выгоранияга келдим, даже мен большой результат, мен успехтерим да мне не помогало бул жердечи, рахат тартуулабай атты. И получается, я подумала, значит, мага өзгөртүү, жаңылык киргизүү керек. Значит, бул ситуациядан, если мен командамда ошондой адам болуп атса, я сейчас не могу ничего не сделать. Я не могу что-либо сделать. Я могу что сделать? Просто выбор сделать. Либо я буду продолжать так же кылбаган адамдын дохлый лошадьтин аркасынан түртөнбү, либо нормальный изначально нерсени аламбы деп. И мне нужно было это нерсени понять, кайсыл жеринен кетип атат. Когда я поняла, я что сделала? Я тогда оставляю тех людей, которые хотят, горят идеями. Если нету, я буду искать. Но да, искать нового человека. Знаете, потом я поняла, что была ситуация не за последнее время, это последние 3-4 месяца эта ситуация продолжалась. Но от того, что я не хотела искать нового человека, я боялась брать нового человека, ответственность мен ал ситуацияны позволяла. Но тем больше я позволяла ошол ситуацияны болгонуна, тем больше я сама страдала, я сама выгорала, я сама была неэффективная. Почему? Потому что я позволяла ошол ситуацияны болушуна. Понимаете? Я не брала ответственность брать человека, который мне сделает. Бир айтканды кыла турган, системный, өзүнүн ишин гарейт эткен адамды алууга я сама ленилась, я сама не искала, я сама не хотела отпускать человека, потому что мне было комфортно, я не хотела выходить из зоны комфорта. Но по сути ошол нерсе не болду, как снежный ком катары накапливаться, мени большое выгорание алып келди, да? Я тогда решила, все, я новый нерсени киргизем, командамды алмаштырам, нет дегенди билбеген адамды алам деп. Но чтобы ошол адамдын мага нет деп айтып отурбастан, я сама должна научиться не говорить себе нет дедим, да?
Не говорить себе нет. Хочу я пить кофе, я пью. Я хочу себе это платье, я покупаю. Я хочу, выхожу. То есть себе не говорить, любить себя, понимать, ценить себя, да? И бул нерсеге я мен на этот раз чоң выгоранияман тез чыктым. Неге? Потому что менде мурдакы опыт, билим бар болду да. Улам жыгылып турууда менде выгораниядан тез чыгуу жол издөөнү тарбиялаган экен менденчи. Тез чыгуу жолун. И бул тез чыгуу жолуна нелер жардам берди? Вот бул ситуацияны кантип кылсам, задать вопрос, кантип кылсам бул ситуациядан чыга алам? Что я должна сделать, чтобы все это сделать иначе? Если мен блок алып барганга опытым жетпей атпайбы, значит кимдин опыты бар? Мен кимдин опытын үйрөнө алам. Мен сата албай атамбы. Как я могу сделать так, чтобы научиться продавать? Где я могу взять человека, который мне будет ушумду жасаган? Кому я могу дать делегировать, чтобы у меня больше времени было на отдых, и эту часть времени я могу отдать. Вот так я начала думать. Получается, смотрите, вот это вот менин биринчи выгораниямда не болду, чоң выгоранияларымдан башында $7,500, Турция, топ-15 дегендерде я же лишилась, хотя я маленький кусочек заработала. А сейчас я хотела, да, уж он зарабатывает, но я хотела больше. Посмотрите снизу. Вот тут июль, август тогда. Запуск, вот этого лишаюсь, вот этого лишаюсь. Я не хотела вот сюда вот возвращаться, понимаете, видите? Я не хотела. Я в 2018 году, в 2018 потеряла, в 2019 году потеряла, июль 2021 потеряла, август 2021 я могу потерять, да? Уже идет к этому. Я не хотела быть в такой ситуации. И что я сделала? Если бы ошондо мен ал ситуацияны дальше продолжать этим, выгорание да болу берсем, ошону дальше менять этпесем, что я могла бы до сих пор потерять, да? Вот смотрите. Анатомия Stories курсун 4 потогун такой успешный запуск болмогон эмес. Сейчас 2021-2022 Анатомия Stories курсунун 5 потогу болмок эмес, потому что 4 потогун нормально кыла албай атсың, 5 потогу каяктан келет? Но так как я бул ситуациядан чыктым, Анатомия Stories курсунун 4 потогун успешно болуп көрбөгөн, успешно сделала запуск. 5 потокту еще круче запуск сейчас уже готовится. Август айы мини-курс на 600 человек сделали. Оффлайн мастер-класс Ош Бишкекта несколько раз провели. Сентябрь топтук насадчылыкты запустили. Интенсив 1, 2, 3, то есть масштабный интенсивтерди запускаем сейчас. Оффлайн тренинги готовим. Если бы я себя вовремя вытаскивать от пыльны, я бы всего этого не лишилась. И ушел ар биринде я зарабатываю, ар биринде команда есть, то есть и здоровье, то есть все получается, потому что хотите здоровье поправлять, нужно витамины пить, нужно хорошо питаться, но пить витамины, хорошо питаться, что, деньги нужны? Родителям хотите помочь, кечегүн бар мамдара көмүр алып бердик, көмүр алып бергенге деле акча керекпи? Потому что мама мүшүп атам, мүшүгөндөн кичине мына жерим ооруп калыптыр деп атат. Барып көмүр алып бердик. Но если бы я не могла бы помочь от того, что она болеет, я бы тоже страдала. Ребенку, что получается? Ребенку нужен был куртка. Но если бы у меня не было денег, я бы не могла бы купить. Муж на командировке, у меня были деньги, я пошла его купила, и в школу идет, да? Понимаете? Все ушел в университет. Хотите мы колесо баланса жизни нормально жасагыбыз келип атабы, вот это вот колесо жизни баланса нормально болуш үчүн, да, деньги делают bizди усиливать экен. Деньги за любовь, за деньги не копишь, но от того, что вы любите свою маму, ребенка, неге аларга керектүү нерсени алып бере албашыбыз керек? Неге здоровье камкор болушубуз керек? Понимаете? Духовный болуп, личностный духовный рост болуш үчүн деле какой-то бир жерге барып рост кылганга дагы, может быть, пожертвование кылыш керек, да? Понимаете? И на все это мелкий круговорот баарыле фина материальный жашоодо жашап атабыз. Это причина следствия материальной жизни. Акчаң бар болсо азыр эч кимге жок, кереги да жок, да, понимаете? Кому это отвлекается? Чатка цифра 13 пишем. Кто осознал себя?
Если мен бұл нәрсені жасавасам, я тоже могу к этому прийти, я тоже это теряю деп. Кто өзінің ненің теряет этот кем понял, пишите. Что теряет? Пишите. Если уже осознали, мен теряет это от кем деп. Цифра 14, пишите в чат. Что вы потеряли? Осознали. Получается, осознание келсе, теперь ваша задача. Жазыңыз. Сейчас я вам даю буквально 2 минуты, чтобы вы написали нагрузканы қантып азайта аласыз бұл проблемді сфераңыздан. Я нагрузканы азайттым қантып, делегировать етейін дедім, башқа адамдарды алайын дедім, қылбай атқан доқылошат етсін өтпей, активный адамды алайын дедім да, вот так я решила. Как вы можете нагрузканы, ушул проблемный зонаңыздан нагрузканы қантып азайта аласыз? 2 минуты дам, напишите. Вебинарды запистен көрген адамдардағы 2 минуты, пишите, подумайте, как вы можете нагрузканы сделать, уменьшить карьераңызда. Мне не получается, может, сата албай атасыз бы? Значит, надо пойти обучиться по продажам. Охватыңыз төмен болтауы, значит, надо другой альтернативный метод продаждарды поменять. Инстаграм сбой дает. Значит, надо вебинар научиться в зуме проводить. Телеграм надо научиться вести, может быть. Может быть, сіз постоянно сториске чыга албай атасыз, ошон үчүн сата албай атасыз бы? Значит, сіз барда жоктодагы иштей турган продающийся сатуучу хайлайтстарды жасап коюш керек пе? Может быть, я недостаточно хороша для ведения сторис, продавать это албайм, команда албайтым. Значит, сиздеги синдром самозванности жеңүү керек пе? Подумайте, как вы можете ошол нерсени нагрузканы снизить. Подумайте. Сата албай жатам. Гүлнур пишет, сата албай жатам, жардамга няня алышым керек. Сата албай жатасыз. Почему сата албай жатасыз? Да, может быть, няня алышыңыз керек. Но няня алып деле, өзіңіз дали сата албай атсаңыз, вы будете все равно выгорать еще больше, потому что сизге няняга да акча төлөп бериш керек да. Няняга акча жок, сатуу жок болотса акча жок да, анан кантип няняга акча төлөйсүз? Значит, вы должны освоить несколько техник продаж. Несколько техник продаж нужно освоить тогда, чтобы вы могли продавать и во вебинарах, и на сторисах, и в Телеграме, и в посте, и продающийся хайлайтстар. Вот это надо. Почему вы можете продавать? Психологически вот какой-то затык бар. Может быть, ошону дагы решать этиш керек. Кто написал для себя? Как он может ушул нерсени нагрузканы азайтууну? Если написали смайликтерди, огонечки кидайте в чат, и мы продолжаем. Получается, вот смотрите, как только мы это нагрузка снижать этик, и получается наша задача энергия болуш керек, энергичный состояние, энергия калыбына келтирүү. Потому что вы как стакан сейчас вот так вот пьете, и вы пустой болотасыз, чистый, и ошол пустотага наоборот чистый энергияларды алып келиш керек. Негативный жаман нерселердин баарын чыгардык, эми надо бул жерге таза нерсени алып келиш керек да, таза. Вот вы стаканчик как внутри, вы до этого были наполнены не выгоранием, терсеми менен. Теперь вы вот как я пью, ичкен сайын стакан азаят атпайбы, и здесь также ваша энергия чистый болуп баштат. Теперь нужно бул жерге чистый энергия калыбына келтирүү. Вот как видите в слайде, вот вы дерево, да, и могул кориндеринде туура энергия кетпесе, бул жердеги плоттор дагы болбойт. Например, эмне эксең ошону аласыңар, алманы эктиңерби, алма аласыңар. Бирок бул жерге уругуна тиги чычырканакты эгип алып, алма күтүү болбойт. Терс жаман энергия болсо, бул жерге да терс энергия чыгат. Хотите процветания, значит, надо энергияңарды началосында нормальный бериш керек. И что мы делаем? Экинчи кадам энергияны калыбына келтирүү боюнча, экинчи кадам энергияны калыбына келтирүү. 1 саатка эрте уктоо керек. 1 саатка эрте уктоо керек. Да. И эрте уктоордо телефон карап, монтип отуруп, Инстаграм, эмелер кылбайсыз. Нет, уберите вообще подальше телефон, уберите куда-нибудь туда.
и просто расслабьтесь мысльдериңерди, жакшы бир нерселерди. Биринчиде вам будет трудно, жаман нерселер келе берет, биздин мозгубуз ушинтип эметет да. Но попробуйте контролировать ваши правильные уруктарды себебиз, правильный уруктарды. Правильный, позитивный нерселерди. Сами себя ошол абалга алып келебиз, визуально алып келебиз, мечтать этебиз. Анан көбүрөөк басуу керек. Вот канчалык я замечаю, что не получается, выгорать от үйдө тыгылып, камалып отурсаңар, ошончо терс нерсеге келесиздер. Поэтому көбүрөөк басуу керек. Кыймыл, биздин физиология ошого отвечать этет. Либо вот так вот эмет жасаңыз. Мончалык монтип бүкүрөйүп, монтип турсак, ошончолук терс нерсе келет. Поправляемся. Попробуйте просто вот так сделать. И почувствуйте даже физиологияңардан дагы энергия келип атын. Кан жүгүргөндө энергия вот телобуздан да келет. Попробуйте физиологические движенияларды. Больше воды пейте. 2-3 литр. Витамины пейте. Орех жегиле, быштак жегиле, жер жемиштерди жегиле. Камыр көп жебегиле. Анткени камырга дагы энергияны сиңиргенге дагы майлуу тамактарды көп жебегиле. Аны сиңиргенде да бизде энергия көп кетет. Жер жемиш, овощилерди ешти. И ал тамакты жегенде жөн эле эски тарелка, чети кеткен, сынган тарелкалар менен жебегиле. Это тоже плохая энергия. Выкидывайте. Мен мамам үйүнө барсам да ошолорду коюп атып, алып туруп эле сразу ыргытам. Это тоже негативная энергия, терс энергия. Кыргызда бар го оокаттарыбыздын баарын жайабыз бир жака. Каталоо конок келгенде коебуз деп. Коногубуз деле 1 жылда, 2 жылда келет, келбейт деле. Зачем мы сами себе конокпуз? Сами себя сүйбөсөк кан ким сүйөт? Поэтому самый лучший, дорогой посудаларыңарды алып, өзүңөр коюп, ичип жеңиздер. Качан? Годами ал деле эскирет, модасы кетет. Ну, здесь и сейчас өзүңүз колдон рахаттанбасаңыз, аны каяктан кийинки модадагы нерсени ала алабыз. Понимаете? Аффирмацияларды жасайбыз, медитациялар жасайбыз. Азыр өтө көп булактар бар, где вы можете найти, да? Платный, бесплатный. Ну, если больше результата хотите, платный нерселерге баргыла. 20 минут убакыт өзүңүзгө кам көрүүгө коюп эмеңиз. Просто, я такая молодец, я такая красивая деп. Бетиңерге кремдерге алып кам көрүңүз, чачыңызды сылаңыз. Там покупайте даже дома эски кийимдерди кийбеңиздер. Я сейчас вообще үйдөн эски кийимдерди кийбей калдым. Өзүмө керектүү, өзүмө жаккан кийимдерди кийип калдым. Даже я работаю онлайн дома, вот мое рабочее место, даже рабочее место да, жашнакай болуп вот так вот прихожу. Вебинарларга чыгып атасыздар, продаете, командаларны отурасыздар, вот так вот зачухалы, не выходите. Одевайте, создавайте себя, ушел ресурсное состояние, алып келиңиздер. 20 минут любить себя келиңиздер. Реально, 20 минут любить себя. Что еще? Вы можете также негатив адамдарды вообще жаныңыздагы негатив айткан адамдарды исключайте. Окружениеңарда негатив сүйлөгөн адамдарды убирайте. Вот вы сидите, да, и где өзүңүздө азыр плохо болот атса, бирөөгө барып негатив айтпаңыз. Бирөөгө барып негатив айттыңыз, ага больше бересиздер. И бирөөдөн да укпаңыз. Социальный сеттерде дагы негативный пост, видеолор вообще көрбөңүз. Чистка кылыңыз. Если даже тууганыңыз, апаңызда жаман терс нерселер айтып атсаңыз, пожалуйста, мага терс нерселерди айтпагылачы. Мне сейчас дискомфортно, мен азыр өзүмдү детокс кылып атам, ресурсный состояние алып келип атам. Поэтому я не могу сейчас деп. Либо просто говорите, ну, аз убактым жок эле, мындай кылайын деп, уходите от негатива. Сами негатив не говорим, сами негатив не слышим, отписываемся, негатив айткан каналдан. Блогериңиз отырып или атабы сүйүктүү булам. Уходите от этого блогера. Зачем анын негативин алып атасыз? Еще отуруп алып анын башка бирөө негативный лимитирующий убежденияларын өзүңөргө салып, мусорный бак болуп отурабыз. Нет. А наоборот, позитивный нерсе адамдарды окружайте себя. Ваннага жатыңыз, теплый ванна, розаларды коюңуз, бассейнге барыңыз. Вот где вода, огонь, свечаларды жайып күйгүзүп коюп отуруңуз. От эметип аткан болсо караңыз, каминдерди караңыз, да? Это расслабляет.
Китептерди окуңуздар, именно вдохновляющий китептерди. Детокс делайте. Бир күнгө, 2 күнгө вообще Инстаграм, телефон, интернеттен уходите. Вообще детокс прям вот так вот. Вот классно помогает. Башкача өзгөчө жерге барыңыздар. Вот вы куда раньше не ходили, туда сходите, чтобы новый эмоция тартуулаш үчүн өзүңөргө. Жакшы, вот кафене, ресторанга барбай жүрдүңүз беле, барып жакшы кофе ичип деле ошол жерин насладить этиңиз. Я обожаю кофе. Я обожаю кофе. Ну, просто так лям-балям кофе емес. Я просто вдохновляюсь, когда красивая лавочка, красивое место, барганда дагы кофе ичкен өзүнөн эле вдохновляюсь. И это тоже мне помогает выходить, быть в ресурсе. Я не могу некрасивое место работать. Я даже рабочий свой стол тоже ошондой красивый, мага комфортный нерсеге кылам. Вы тоже себе ошондой условияларды создавайте. Окружите себя позитивными адамдарменен. Кому отвлекается? Кто в теме понимает? Чатка, что ставьте, пожалуйста. Кто понимает? Кто хочет для себя прямо сейчас ошол нерсени кылам деп чечим кабыл алды? Напишите, что вы, какой нерсени чечим кабыл алдыңыз, ошону жазыңыз. Если вы поняли, да, хочу, буду это делать, деген осознание келсе, 100 чатка ставьте. Ким даяр? Теперь, ким даяр? Менин тажрыйбамды, менин билимимди колдонуп тез, жыгылбай, выгорание болбой результатка жетүүгө. Потому что многие из вас писали, карьерамды жасагым келет деп. Но бардык эле жашообуздагы бир нерсени кылам, жасайм дегенде акчага барып тыкылат, жакшы команда кылыш үчүн бизде ресурста болушубуз керек экен да. Кто готов вообще создавать новый результат, новый нерселерди алып келген, ийгиликтүү адам, ийгиликтүү нерсени, проверенный нерсени жашоосуна включать эткенге, кто готов? Я готова деп жазыңыздар. Я деп. Вижу ваши реакции. Классно. Нуризат, Гүлнура индар жазууда. Результат алууга. Эгер сиздер даяр болсоңуздар, сиздерди чакырам 3 интенсив, 3 сатуучу техникага. Получается, октябрь айында 3 жуманын ичинде 3 интенсив болот. Биринчи интенсивдин темасы. Самозванец синдрому, мен сатканды билбейм. Инстаграмда алып барууга жөндөмүм жок. Экинчи интенсив. Кантип сатуучу хайлайтс, то есть түбөлүк стористерди жаратууга болот. Сиз сториске чыкпай калганда, сизди салып атканда, сиз выгорать этип атканда, сизди сатуучу Инстаграм түзүүнү, стористи, вечный стористи жасоону. Үчүнчү интенсивдин темасы. Кантип вебинарларда 40 000ден жогору суммага сатуу жасоо керек. Потому что синдром самозванца, я недостаточно хороша дегенди убирать этсеңиз, вот тут будете понимать продажа техникаларды, да, классно продавать, сильные стороналарыңарды билесиз. Когда я не могу, не продаю, деген маленький я келе атканда, сразу у вас есть большой яга чыкканды. И еще, когда не успеваете, от того, что не успеваете, от того, что сторис такпай атканыңыздан да, ой, деп атсак, вы же выгораете. Но когда вы знаете, что сиз сториске чыкпасаңыздар, но сизде сатуучу стористериңиз барды билгенде, вы можете спокойно отдыхать, вы можете спокойно команда менен бола аласыздар. Либо сизде, например, азыр стористен сата албай атасыз, же аз болуп атат, же болбосо командаңызга айтып бир нерсени түшүндүрө албай атасыз. Вам нужно продать это идеяны, командага рекрутинг кыла албай атасыз да. Но сатуучу вебинарларды жасаганды билсеңиз, вы будете знать, ошол жерде максимум количество адамдар топтодуңуз, идеяңызды айттыңыз, вовлекать еттиңиз, и продажи шли, есть, деньги есть. Спокойно отурасыз дальше. Кому откликается эта идея? Ставьте огонечки в чат. 3 интенсив, 3 сатуунун техникалары кимдер үчүн? SMM адисине, таргет экспертине, SMM экспертине, MLM тармактык бизнести иштегенде, инфопродюсер, эксперттер, запуск кылгандар, сатууну, бирөөгө сатууга жардам бергенде, өзү саткандар адамдар, Инстаграм аркылуу сатууну, техникаларын өздөшүрүүнү каалаган бардык эксперттерге.
MLM лидерлерге, MLM жаңы эле консультанттарга, сатуучу тармактык бизнесте сатканды жакшы көргөндөр, команда менен иштегендер, для всех, вот для вас. Кайсыл деңгээлдеги блогер болбоңуз, кандай гана иш алып барбаңыз, жаңы деңгээлге чыгам деп атсаңыз, өз жумушун онлайнда масштабдоону каалаган офлайн эксперттер, офлайнда ишкерлер онлайнга өтүүнү, көбүрөөк акча табууну тапкысы келгендерге арналат бул интенсивдер. Сиз кандай жыйынтыктарды аласыз? Эгер интенсивке келсеңиз, сиз иш алып барган тармакта тиешелүү ички чеберчилигиңизди табасыз. Өзүңүз кайсыл тармакта болбоңуз, прям внутренний силаңызды табасыз. Сатканды үйрөнөсүз. Сатууларды кантип кабылдоо именно жана жакшы көрүү керек, потому что я не могу продавать, не получается, я не рождена продавать, у всех получается, да, вот отпаздывают. А вместо этого принимать, ну классно, оказывается, продавать. Вот так вот, жогорку энергияда болуп сатуу, потому что люди, мы покупаем энергию. Монтип, я продаю, да, деп өзүбүз неуверенный болуп сатып атсак, эч ким албайт. А когда как я вот так вот энергия искрит этіп сатып атканда, люди это чувствуют и покупают. Товарыңызга жана кызматыңызга экиленбестен, мынча баа коёмбу, аны кыламы, муну кылбайм деп вот так вот будете ставить и продавать жогорку баада. Допустим, до этого зорго 10 000 сомго кирешке чыксаңыз, может быть 20 000, а может быть 20 000 продавали, может быть 40 000 будете продавать. То есть как минимум бул нерселерди колдонуп моментинде 2 раза больше результатка келесиз. Если системно дальше будете продолжать применять, то будете больше результатка продавать. Кантип өз жетишкендиктериңизди төмөн баалабай жана коркуу менен кабылдабай, а тескерисинче жогорку деңгээлде кабыл алуу керек. То есть получается, менин продукциям буга болобу, болбойбу, менин компаниям болобу, болбойбу деп кто обесценивает? Ким өзүнүн адисин, тармактык бизнесин, продукциясын, баалуулугун билсе дагы жеткире албай атат да? Кому знакомо? Цифра 15 ставим в чат. Если знакомы, то у вас будет возможность наоборот бул нерсени тескерисинче принимать жогорку деңгээлде сатууга. Кантип өз эмгегиңизди баалоону үйрөнөсүз. Инстаграмда алып барууда жөндөмүңүздү жетишерлик деңгээлдеби? Жана эмне үчүн адамдар сизди угуусу керек ошол нерсе? Эмнеге сиздин контенттерди көрүүсү керек? Прям анык түшүнөсүз да? Самозванецтер жок болот сизде. Наоборот, лидерлик позицияга келесиз. Эмне үчүн мен адамдарды окута алам деген сурооңузга жооп ала аласыз. Жабык чөйрөгө киресиз. Жабык чөйрө — это мое сообщество, менин окуучуларым сообщество. Айттым го, тескерисинче негатив адамдар жок кылабыз, положительный адамдар келтиребиз. Ну вот, положительный, игры успешный адамдарды окружениясына, ассоциации успешных женщин кире аласыз. Интенсивдин форматы Zoom аркылуу болот, онлайн, 3 вебинар. Ар бир вебинардын көчүрмөсү берилет. 3 вебинар, ар бир вебинардын көчүрмөсү берилет. Ал көчүрмөсү сиздерге 3 жумага берилет, записи. Ар бир вебинар 2 күндөн 2 сааттан болот, получается. Ар бир жумада 1 вебинар болот, 1 вебинар 2 күн болот, 2 сааттан жогору. Лайв режимде отуруп суроо жооп бере аласыздар. Телеграм каналда, жабык каналда чат болот, где силерде кураторлар 3 күндүн ичинде үй тапшырмалар боюнча текшерип кайтарым берет. Во время вебинара, как сегодня, мы с вами иштедик го, ошондой эле иш практикалык вебинар болот. Анан офлайн тренинг жөнүндө биринчилерден болуп информация ала аласыздар. Скоро у меня будет в Бишкекте ваши офлайн тренинги. Ошол тренингтер боюнча первыми узнаете. Еще интенсивдин темасы. Биринчи синдром самозванец боюнча интенсив 13 октябрда, 14 октябрда болот. Программасында эмне бар? Самозванец синдрому деген эмне? Ал синдромдун белгилери кандай болот? Аудит кылабыз. Жана атайын техникалар берет, ошол техникалар менен иштейсиз. Большой яны чыгарганды үйрөнөсүздөр. Анан сиздин мен сатуу именно блогуңарда кантип сатыш керек, эмне үчүн сата албай атасыз? Ошону билесиз. То есть до вебинара А чекитиңиз, сразу Б чекитиңиз, кантип келдиңиз? Ошону вебинарда эле сразу аудит будем делать.
товар жана кызматыңызга кантип жогору баа коюуну үйрөнөсүз. Самозванец синдромунун терс таасири эмнеге алып келиши мүмкүн, кантип победитель болуш керек, ошону үйрөнө аласыз. Экинчи вебинарда что будет? Экинчи вебинар 21 октябрдан 22 октябрга чейин болот, Кыргызстандын убактысында. Сатуучу хайлайтс. Ал эмне? Сиз барда да, сиз жокто да сизди сатып аткан хайлайтстарды түзгөндү, вечный стористерди түзгөндү үйрөнөсүз. Я конкретно разберу, как в моем случае это работает и как в вашем случае будет работать. Сизге конкретно формула берем сатуучу хайлайтс түзүүнү. Үчүнчү интенсивде эмне болот? Үчүнчү интенсив 27 октябрь, 28 октябрь болот. Кантип вебинар аркылуу 40 миңден жогору сатыш керек, ошону үйрөнөсүз. Сатуучу вебинар бул өзү эмне? Ал эмнеден турат? И сатуучу вебинарды кантип куруу керек формуласын аласыз. Бул программаларында. Интенсивтердин баасы, 3 жумалык интенсивдин баасы 3000 сом. 3 жумалык интенсивдин баасы 3000 сом. Эгер 3 интенсивди алсаңыздар, сиздерге специальный подарок берилет. Плюс скидка менен аласыздар. Потому что интенсивдин өзүн бирөөнү эле ала турган болсоңуз, анда ал 1500 сом болот. А эгер үчөөнү алсаңыз, 3 интенсивди алсаңыз, сизде 3 техника болот сатуу боюнча. Бул жагын бардык психологический дагы сиз барда жокто да сатып аткан вебинар аркылуу да сатуу техникаларын аласыз. И плюс скидка аласыз. 1500 сомго скидка арзан, 1500 сомго арзан аласыз. Эгер интенсивдин ар бирин өз-өзүнчө сатып алса 4500 сом болот. А эгер бир алса 3000 сом. И плюс только ошол 3 интенсивди алгандарга подарок берилет. 3 секретный техника голливудский режиссерлордун сторис тартуудан. И получается, сиз еще плюс мен тартканда именно сторис боюнча секретный голливудский техника боюнча тартуу видео урок белек аласыз. Интенсивке катталууга азыр сизге Telegram каналга вот Zoom'дун экранын өйдө көтөрүңүз. Zoom'дун экранын өйдө көтөрүңүз. Сизге чатка сейчас пришло вот такой вот ссылка и картинка. Ошол ссылканын картинкасын басып туруп, хочу на интенсив деп заявка калтырып коюңуз. Дальше менеджер кыз кантип регистрация кылуу керек сизге түшүндүрүп берет. Запистен көрүп аткан болсоңуз дагы, сиздин чатка карасаңыздар, ушундай интенсивке катталууга ссылка келди. Ссылканы басып, любой убакытта хочу на интенсив деп кнопканы басып, регистрация боло аласыз. Любой маалда. Заявка таштоого Telegram'дын экранын көтөрүңүз, өзүңүздүн чатыңызга кириңиз, атайын ушундай картинканын астында ссылка калтырды, ссылканы басасыз, и там автоматически чыгып атат. Хочу на интенсив деп жазып коюңуз. Болду. Дальше сюда возвращаемся. Потому что хочу на интенсив деп заявка калтыргандан кийин сизди менеджер кантип регистрация кылыш керек айтып берет. Орундар чектелүү. И подарка дагы чектелүү. Биринчи только 20-ка эле берилет подарка. И уже осталось у нас всего 3 дня. Через 3 дня вот такой вот условий не будет. Все 3 интенсива пакет дагы ала албайсыз 3 күндөн кийин. Поэтому сейчас, сегодня, бүгүн нужно действовать, оставлять заявки. Что еще будет? Сиз бул интенсивтерге катышпасаңыз эмне болот? Все еще мен өзүмдүн жеке брендимди өнүктүрө албай жатам. Мен сторис тартканы жетишпей жатам. Инстаграм аркылуу сатуу жасаганды билбейм. Байма-бай сторис тартып турганга ресурсум жок. От того, что мен сторис постоянно тарта албаган үчүн я выгораю. Менде сторис тартканга идея аз, идея жок, сторис тарта албаган үчүн дагы деле выгораю. Мен көбүнчө үйдө отурам, мен жумушум скучный, только жумушка барбайм деп атып, үйүмдүн ремонту жок, мен үй кожойкесимин деп атып деле опять выгораете. Что еще? Үчүнчү кадам. К этому
Если вот интенсивке келбесеңиз, у вас все еще вебинарды сата албайм, вебинардан менин адамдар менин продукциям баалуулугун түшүнбөйт, до конца адамдар отурбайт, как это буду делать деп атып эле будете выгорать. Понимаете? Поэтому вот она, телеграмма, заходите, ссылку нажимайте, хочу на интенсив деп заявку оставляем, и все, возвращаемся, продолжаем. Үчүнчү кадам өз именно ресурста болуунун үчүнчү кадамы өз каалооңузга жана кыялдарыңызга кайтуу. Мисалы, может быть, вы машину хотели, может быть, сиздин жыйынтыгыңызды эки эсе көпкө хотели. Что раньше зажигало? Может быть, то, что азыркы жасап аткан нерсеңиз сизди совсем не зажигает, может быть, бирөөнүн эле нерсесин жасап атасызбы? Из-за этого тоже у вас энергии нет, ресурсов нет, потому что это было не для вас. Это было для мужа, для ребенка, для мамы, для папы, для кого-то, не для вас. Попробуйте для себя. Сизди зажигать эту аткан не ошону тандаганга. Может быть, из-за того, что уақытты туура эмес пайдаланып атасыз. Либо наоборот, уақытты үнөмдөп атасыз, но не там, может быть. Балама кийим алып берейин. Может, вот это вас вдохновляет? Что вас вдохновляет? Өз каалоолоруңузду карап чыгыңыз, кыялдарыңызга кайтып келиңиз. Жандандырылган жеке брендим жок, поэтому я не выгораю деп атасызбы? Может быть, жеңүүчү ой жүгүртүүңүз болбойт, может быть, вы этого хотели добиться, но вы сбились по пути. Может быть, раньше вы хотели быть лидером, но сейчас лидерская позиция келбей атасыз, өспөй атасыз, личностный рост болбой атат. Может быть, из-за этого выгорание болуп атасыз. А может быть, вы хотели 20 000, 100 000 кирешеге чыккыңыз келип атат эле, но почему-то ага эметпей эле башка жака кетип атасыз. А наоборот, от того, что 20 000, 100 000 кирешеге чыкпай аткан үчүн выгорать этип атасыз. Почему это происходит? И бул нерсени жазыңыз. Жазып атып элестетиңиз дагы, и ошол өзүңүздүн состоянияңызды чувствовать этиңиз. Что будет, если мен продающийся личный брендим болсо? Что будет, если я этого позволю? Что будет, если я 2 раза больше буду зарабатывать? Прям прочувствуйте ошо сильные энергияны. Например, я хочу поехать там с мужем, отдохнуть, да, путешествие, я хочу подарить. И когда я об этом думаю, я зажигаюсь, у меня энергия, вот он, я даже свою копилку сделала, да, заказала, вот она, моя ученица, передала. Вот, классно же. Алина Ишкерай мне сделала, вот. И это меня зажигает, я сюда даже поставила, еще больше я мотивируюсь, да? Это меня зажигает. Поэтому вы тоже подумайте, сиздин кыялыңызды, сизди зажигать этип аткан нерсени, сиздин кыялыңызды уйгутуп аткан нерсени. Хорошо? Далее, 4-чү кадам баарына иретке келтирүү. Вот этот хаос, беспорядок тоже терс энергия алып келет. Порядок жокпу? Порядокты кошелегиңизда, ванный комната, кийимдериңиз турганда, үйүңүздө, бут кийимдерде, идиш жууган жерде, китептердин арасында, полкада, косметичкаңар, везде порядок. Расхламление делаем. Хлам тоже эметет. 1 жылдан бери кийбей, колдонбой аткан нерселериңерди ыргытыңыздар, потому что ошол хлам терскей нерсе силердин энергияңарды кармап атат. Отдайте кому-то, выкиньте, потому что ал нерсенин ордуна наоборот жаңы көп высокий энергиясы бар нерсени алып келе аласыздар. Везде порядок кылыңыздар. Мээде дагы порядок керек. Когда порядок болгону биздин мээбизге да иреттелүү болот, да? Иреттейт ал нерсени. Чаң, кир болсо бизде терс энергия болот. Акча любит порядок. Кошелегиңизди порядкка келтириңиз. Смотрите, что у вас там это делать. Вот прям порядок, вот так вот приводите. Финансы порядок приводите. И в одно время бардык ишке албаңыз. Бүгүн кошелегиңизди иреттеңиз. Эртең полкаңызды иреттеңиз. То есть постепенно күнүгө бирден нерсени иреттей бериңиз, потом энергияга келесиз. Если ал нерсени антпей турган болсоңуз, чарчай эле бересиз. Понимаете? То есть акча любит порядок. Акча любит энергияны. Поэтому, чтобы энергияны восполнять эту үчүн, хаос убираем, порядок приводим, красоту, чистоту приводим. И вот тогда у вас что? Кирешеңиз дагы көбөйөт. Да.
кирешеңиз дагы көбөйөт. И чтобы к этому прийти, опять-таки наводим порядок везде. И бир күн отуруп баардык жерде хламды тазалайм деп дагы чарчап выгорать калбаңыз. Все постепенно күнүгө бирден нерсени жасай бериңиз, чарчабаңыз, себя не загоняйте, и вы придете к результату. Бул нерсени решать этсеңиз, энергия алуу болсоңуз, не вот, чегиңиз көтөр. Если ушул нерсени решать этпесеңиз, чегиңиз көтөрүлбөйт, также будете не уметь продавать. Күчтүү жеке брендиңиз болбойт, эч кандай стратегияңыз болбойт, убактыңыз болбойт, ресурсуңуз болбойт, күчтүү команда да болбойт, эч кандай колдоочу чөйрө дагы болбойт, если энергия болбосо. Эгер Инстаграмга бир нече күн кирбей калсам, сатуулар токтойт. Мен түз эфир вебинар өткөргөндү билбейм. Мен вебинарларда аудиторияны кармап кала албайм. Көрүүчүлөр көбүнчө чыгып кетишет. Мен вебинарларда өз товар жана кызматтарымды сата албайм. Мен түз эфир өткөрө албайм. Деп атып эле неоткан выгорать этип калат экенсиз да. Но эгер бул ситуациядан чыккыңыз келсе, Инстаграмыңызды, жеке брендиңизди күчөтүп, сатууларды күчөтүп, вебинарларды өткөрүп, ресурста болуп, туура окружение, большие продажага келгиңиз келип аткан болсо, здесь и сейчас вам придется сделать выбор. Азыр бүгүн чечим чыгарууга мезгил келди. Өзгөртүүгө, жаңылык киргизүүгө, как я сделала в свое время, энергия, ийгилик жашооңорго киргизүү үчүн тандоо жасоо керек азыр сизге. И этот выбор вы можете сделать, выбрав интенсивке келип, 3 жумалык, 3000 сомдук интенсивке катталууга Телеграмдагы ссылканы басыңыз. Хочу на интенсив деген ссылканы басып коюңуз. Все. Получаете подарок. Получаете синдром самозванец боюнча. Я недостаточно хорошо, я не умею продавать, я не могу вести Инстаграм дегенге не аласыз. Инструмент аласыз. Сіз мен постоянно Инстаграмга чыгып сторис тарта албайм деп выгорать этүүнүн ордуна, вы что? Сиз барда жокто да сатуучу түбөлүк сторис тартууну үйрөнөсүз. 21-22 отурчу интенсивде октябрда. 27-28 октябрда Инстаграм сынып калабы, Инстаграм барбы жокпу, сатуучу вебинар кылганды үйрөтөсүз. И бул вебинардын технологиясы, она универсальная для команды обученияга. Өзүңүздүн курсуңузда обучение кылып атасыз, продукт продаетесь, услуга продаете, везде вы можете это использовать и продавать. Потому что менин секретом, вот я сама недавно продавала наставничество, и за 1,5 часа на 40 000 сом я продала. И именно ушел нерсени, как я это делала, буду разбивать, буду ушел нерсени конкретно, пошагово рассказывать. И вам дам формулу продающихся вебинар, прямой эфирлерды. И это цена вашего успеха, цена вашего выхода из выгорания всего 3000 сом. Еще плюс бонусом получаете подарок 3 техник голливудских съемки сторис. И время осталось всего 3 дня. Через 3 дня таких условий, таких выгодных предложений не будет. Все 3 интенсива тоже не будет. На этом я заканчиваю свой вебинар. У кого есть вопросы, чатка цифра 1 ставьте. Если нету вопросов, чатка цифра 2 ставьте. Если вебинар записьтен көрүп аткан болсоңуз дагы, вы можете всегда на бот написать, либо чатыңарга написать. Мы открыты, либо мне в директ написать. Я всегда открыта. Если есть вопросы, цифру 1 ставьте, я подожду. Если нет, цифра 2 ставьте. Я завершаю вебинар, сохраняю вебинар. Нету вопросов, нету. Классно. Спасибо, Имдар. Вебинар аягына келгенге чейин вы молодцы. И бул вебинарда айтылган нерселердин баарын практика жүзүндө применяйте. То есть вы сейчас конкретный пошаговый жасау үчүн нерселерди алдыңыздар. Но муну практика жүзүндө жасабасаңыздар,
бул нерсени применять этпесеңер, это тоже будет очередная бесполезная информация. Но чтобы получить результат, ваша задача работать над собой. Это будет тяжело, но если поработаете, вознаграждение какая будет? Будете жить так, как вам хочется. Темный краскада емес, а белый, цветной краскада будете жить. До новых встреч. Пока-пока.